Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Мен Бекташева Замира Асанкуловна Сокулук айылындагы Керимбүпү Шопокова атындагы номер 3-орто мектеп лицейинин кыргыз тили жана адабияты мугалими болуп иштеп келем. Сиздерди орус тилдүү мектептерде кыргыз тилин тез үйрөтүүнүн жолдору менен кыскача тааныштырып кетсем. Орус тилдүү мектепте иштеген күндөн баштап кыргыз тилин тез үйрөтүүнүн жолдорун изилдеп келдим. Окуучулардын кыргыз тилине болгон мамилесин өзгөртөм, акцент менен сүйлөгөндөрдү жоём, ооз-эки кебин чыгарам деген чоң максаттарды алдыма койгом. Бул үчүн тоодой аракет жасадым. Натыйжасында кыргыз тилин тез үйрөнүү кошумча окуу куралын иштеп чыктым. Китеп 3 бөлүктөн турат. Биринчи бөлүктө зататоч, анын жасалышы жана бышыктоочу көнүгүүлөр. Экинчи бөлүктө негизги жана кызматчы сөз түркүмдөрү. Ал эми 3-чү бөлүктө таяныч, таблицалар камтылган. Китебимдин өзгөчөлүгү эмнеде? Негизгилерине токтолуп кетсем. Китептин автору практик мугалим болгондугу. 2014-жылдан бери апробациядан ийгиликтүү өтүп жаткандыгы. Тилди жатыктыруучу фонетикалык көнүгүүлөрдүн берилиши. Кыргыз жана орус тилинин айтылышындагы негизги айырмачылыктары жөнүндө так жана түшүнүктүү берилиши. Таяныч таблицалардын эң жөнөкөй түзүлгөндүгү. Ар бир тема жатык тилде түшүндүрүлүп, кызыктуу көнүгүүлөр менен бышыкталышы. Өтүлгөн темалар жыйынтыктоочу тесттер менен текшерилиши. Колдонмо китепче окуучулар, мугалимдер жана кыргыз тилин тез үйрөнөм деген адамдар үчүн абдан зарыл жана өтө пайдалуу болгондугу. Ал эми азыр кыргыз тилин тез үйрөнүү кошумча окуу куралында алгач тилди үйрөтүүдө иштеп чыккан таяныч таблицалары менен тааныштырып кетсем. Тил үйрөтүүнү баштаганда эле окуучуларга редукция жөнүндө маалымат беришибиз керек. Редукция орус тилине гана таандык, басым түшкөнүндө гана так жазылгандай айтылат. Мисалы, жазганда молоко, оболочка, торопливый деп жазабыз. Ал эми айтканда молоко, оболочка, торопливый дейбиз. Орус тилдүүлөр ушул редукцияны кыргыз тилинде колдоно башташат. Мисалы, молдолор болочок, торпок деген сөздөрдү алар малдалар, болачак, тарпак деп окушат. Себеби алар кыргыз тилинде редукция жок экенин билишпейт. Кыргыз тилинде сөздөр кандай жазылса ошондой окулат. Ал эми биздин кыргыз балдарыбыз орус тилинде редукция бар экенин билишпей, молоко, оболочка, торопливый деп окушат. Кийинки таяныч таблицам ДТ тыбыштарынын айтылышы. Орус тилинде Д менен Т тамгалары ички үндүү ие менен келсе жумшак айтылат. Мисалы, девиз, дело, течение, типовой, тепловоз. Ошол себептен орус тилдүү окуучу кыргызча, мисалы, Эсенгул Ибраевдин ырын төмөнкүдөй окуйт. Тилим барда улутмун, тилим менен улукмун. Эне тили болбосо ата албайт улуттун. Кыргыз тилинде Д менен Т тескерисинче ички үндүүлөрдүн жанында катуу айтылат деп айтып кетишибиз керек. Мисалы, деген, теке, темир, текебер. Окуучуларга кыргыз тилинин төл сөздөрүндө 7 тамга колдонулбайт деп маалымат берип кетүү абзел. Бул тамгалар бөтөн тилден келген сөздөрдө гана жазылат. Балдар жат жазуу жазганда ушул тамгаларды жазып ката кетиришет. Мисалы, малчылар тоодон эртең келишет. Элзада кагазга сүрөт тартты. Көчөдө эл чогулду. Комуздун добушу угулду. Ал эми В, Ф, Х тамгалары болгону сырдык жана туурандуу сөздөрдө кездешип калышы мүмкүн. Муну да айтып кетүү зарыл. Мисалы, эх, чиркин, биздин күндөр кандай таттуу. Өх, чарчадым. Уф, ушуну айта берип тажаттың. Ит жолоочуну карап аф-аф деп үрө баштады.
Кыргыз тилинде бул тамгалар эки тыбышты билдирерин баса белгилеп кетүү зарыл. Өзгөчө ж тыбышы боюнча. Себеби орус тилдүүлөр ж тыбышын кыргыз тилинде колдонушуп төмөнкүдөй окушат. Жылан, жел, жене, жибек. Ал эми биздин кыргыз балдарыбыз орусча сөздөрдү журнал, желатин, жене, живопись деп окушат. Ошон үчүн эки тыбышты бөлүп көрсөтүү зарыл. Кыргыз тилинде үндүүлөр созулуп айтылышына карай кыска жана созулма болуп бөлүнөт. Созулма үндүүлөр созулушун сактайт. Орус тилинде дагы кыска жана созулма үндүүлөр бар. Бирок орус тилинде созулма үндүүлөрдү созуп айтсак да, созбой айтсак да, сөздүн мааниси эч өзгөрүлбөйт. Ал эми кыргыз тилинде созулма үндүүнү созбой калсак, сөздүн мааниси дароо эле өзгөрүп кетет. Мисалы, кар, гнев, злость, кар, снег. Бор, печень, бор, мел. Эк, подбородок, эк, посей, посади. Мына ушундай мисалдарды келтирип, окуучулардан ырды чыгармаларды окуганда созулма үндүүлөрдү созуп окушун талап кылышыбыз керек. Кийинки таяныч таблицам бул үнсүздөрдүн бөлүнүшү боюнча. Тил үйрөтүүдө дагы эң негизги темалардын бири үнсүздөрдүн бөлүнүшү. Окуучулар төмөнкүдөй каталарды көп кетиришет. Мисалы, жөндөмө жана көптүктү билдирүүчү лар мүчөсүн улаганда кызлар, китеплер, көйнөклөр деп туш келди кошо беришет. Окуу китептеринде бул тема такыр берилген эмес. Эмнегедир 11-класста гана фонетика бөлүмү өтүлөт. Балдар үнсүздөрдүн бөлүнүшүн билгенде гана туура мүчө жалгашат. Эгерде сөз каткалаң үнсүзгө аяктаса, кийинки жалгана турган мүчө каткалаң үнсүзгө башталат деп түшүндүрүп берсек, окуучулар оңой эле мүчөлөрдү улап кетишет. Окуучуларга кыргыз тилиндеги үндүүлөрдүн тилге карай жоон жана ичке болуп бөлүнөрүн айтып беришибиз керек. Эгерде сөздө жоон үндүүлөр болсо, кийинки жалгана турган мүчөлөрдүн баардыгы сөзсүз түрдө жоон үндүү болот. Мисалы, талаалар, козулар, мышыктар. Эгерде сөздө ичке үндүүлөр болсо, демек кийинки жалгана турган мүчөлөрдүн баардыгы ичке үндүү болот. Бул үндөштүк мыйзамы. Дагы айтып кете турган нерсе, кээ бир сөздөрдө жоон жана ичке үндүүлөр бирдей катышат. Мисалы, мугалим, адабият, калем деген сөздөрдө жоон ичке үндүүлөр катышып жатат. Бул сөздөр кыргыздын төл сөздөрү эмес. Алар бизге араб тилинен келген. Аларга мүчө жалгаганда акыркы үндүүгө карап улайбыз. Ал эми бул таяныч таблицаны колдонгондо ар бир окуучуга силердин эң жакын жакшы көргөн досторуңар барбы деп баштасак болот. Кыргыз тилинде да үндүү тыбыштардын эң жакын кан досу бар. Келгиле алар менен жакындан таанышабыз деп балдарга мүчөлөрдү туура кошконду үйрөтөбүз. Мисалы, Анын досу ким? Демек кимди? Апаны. Кайда? Окууга. Кызга. Эмнени? Орокту. Эмнени? Китепти. Кимде? Инимде. Деп туура мүчөлөрдү жалгашат. Кийинки таяныч таблицам бул этиштердин буйрук ыңгайына арналат. Биз күнүмдүк турмушта сүйлөө кебибизде 350-400гө жакын сөздөрдү колдонот экенбиз. Алардын жарымы этиштер. Окуу китептеринде этиш сөздөр аз жана 5-11-класска чейин аныкталбаган формасында берилген. Ошол себептен балдар сүйлөмдү түзгөндө, которгондо төмөнкүдөй каталарды көп кетиришет. Мисалы, дети пришли домой деген сүйлөмдү алар балдар үйгө келүү, ата дүкөнгө баруу, сабак башталуу деп которуп келишет. Ушундай каталарды кетирбеш үчүн этишти буйрук ыңгайда берүү керек. Буйрук ыңгайга этиштин чактарынын мүчөлөрүн жалгаш абдан оңой. Ага мисал менин кийинки таяныч таблицам. Этиштин учур чагына түзүлгөн таяныч таблицам бул жадыбал түрүндө түзүлгөн. Кандай гана буйрук ыңгай этишти койбо, ага оңой эле өзүнө тиешелүү мүчөсүн жалгап сүйлөм түзүп кетесиң.
Мисалы, мен жазып жатамын, сен жазып жатасың. Ушундай эле жөнөкөй жеңил таяныч таблицалар этиштин келер жана өткөн чактарына, жөндөмө жана таандык мүчөлөргө түзүлгөн. Урматтуу кесиптештер, кыргыз тилин тез үйрөтүүнүн негизги темаларына кыскача токтолуп кеттим. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.